Саламатсыздарма окуучулар. Бүгүн биз 6-сынып математика китабынын 431 эсебин чыгаратын болобуз. 431 эсепти бизге жай бөлчөктү ондук бөлчөккө айландырып, азайтууну орундаңдар деген экен. Барлыгы 6 эсеп берилипти. Олай болсо биз биринчи эсебибизден баштап чыгарайык. 2-ден 1 деген жай бөлчөктү мен ондук бөлчөккө айландырдым. 1-ди 2-ге бөлсөм, ягъни 0,5. 0,5-ке 0,7-ни азайтатын болсам, 2-нин таңбасы 2 түрлү. 0,5-ни плюстан, 0,7-ни минустан. Таңбалары ар түрлү сандарды азайткан кезде үлкен сандан кичи санды азайтамыз. Олай болсо 0,7-ден 0,5-ти азайтсак 0,2 үлкен сандын таңбасы коюлады. 0,7-нин таңбасы минус таңба болгондуктан минус таңбасын жазам. Ягъни минус 0,1. Экинчи эсебибиз 0,75-ден азайтабыз. Минус 5,1-ди. Минус менен минус бизге плюсту береди. 5,1 деген жай бөлчөктү ондук бөлчөккө айландыратын болсам, 1,5-ке бөлсөм 0,2. 0,75-ке 0,2-ни кошатын болсам 0,95. Үчүнчү эсебибиз минус 9,5-ден азайтабыз. 3,20-7. 3,20-7 деген аралаш бөлчөктү жай бөлчөккө айналдыратын болсом 3,35 болот. Экөөдө минус сандар, минус сандар өз ара кошулат. 9,5-ке 3,35-ти кошатын болсом 12,85. Натыйжасы минус сан чыгат. Минус 12,85. 4-чү эсебибиз 6,7-ден азайтабыз. Минус 4,25-8. Минус таңба менен минус таңба бизге плюсту береди. 4,25-8 деген аралаш бөлчөктү жай бөлчөккө, ондук бөлчөккө айландыратын болсом 0,32. 0,32 менен 6,7-нин кошумчасы 7,2. Экинчи эсебибиз минус 10,13-ден азайтабыз. Минус 2,5-3. Мына жердеги минус менен минус бизге плюсту береди. 2,5-3 деген аралаш бөлчөктү жай бөлчөк, ондук бөлчөккө айландыратын болсом 2,6. Минус 10,13-ке кошабыз 2,6. Экөөнүн таңбасы 2 бөлек. Ар түрлүү таңбалуу сандарды азайткан кезде үлкен сандан кичи санды азайтабыз. Олай болсо 10,13-тен 2,6-ны азайтатын болсом 7,7 үлкен сандын таңбасы коюлады. 10,13-тен таңбасы минус болгондуктан минус таңбасын жазабыз. Ягъни минус 7,7. 6-чы эсебибиз 18,7-ден азайтабыз. 20,4-ди. 20,4 деген аралаш бөлчөктү ондук бөлчөккө айландырдым. 20,25 болот. 18,7-ден 20,25-ти азайткан кезде үлкен сандан кичи санды азайтабыз. 20,25-ден 18,7-ни азайтатын болсок 4,55 үлкен сандын таңбасын коюбуз. 20,25-тин таңбасы минус болгондуктан минус 4,55 болот. Назарларыңызга рахмат.